Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалага мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болгон болсун. Кур'ан-ы Каримде Аллах Тааламдын буйруктарынын ичинде алар эмне үчүн жер жүзүн кезип көрүшпөдү, сапарга чыгышпады. Менин кудуретимди танып, төгүнгө жалганга караандай калпка чыгаргандардын акыбети, соңу, натыйжасы эмне болгонун көрүшпөйбү деген сыяктуу өтө бир өрнөк ала турган, үлкөн сабак ала турган маанини туюнтуп көптөгөн аяттар бул жерде эскерилип кетет. Демек, мусулман адам анығында жөн эле көңүл ачып шапар тебүү максатында эмес, ыйманынын нурун күчөтүп, Аллах Тааланын кудуретине күбө болуу үчүн чындап канчалык өнүгүү, канчалык дамууга жетпесин, күчтөрүнө жана башка акылдууларына акылына таянып кетип, Аллахтын кудуретин кыямат күндө эстен чыгаргандардын, Кудайдын кудуретин чектегендердин алсыз боло туруп, акыбети соңу кандай болгондугун чындап эле сапар айгин эле ачыкка чыгарат. Ал эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болсо, сафиру тасиху ва тагнаму. Албетте бул хадис өтө күчтүү даражада болбосо да далилге жарай турган болот. Хадис алымдары баса белгилегендей. Сапарга чыккыла, сапар кезгиле, ден соолуңар чың болот, олжо табасыңар дейт. Алымдарыбыз бул хадиске түшүндүрмө берип жатып, бул жерде материалдык гана пайданы көздөбөстөн байлыкты, адамдын акыл көрөңгөсү, дүйнө таанымы, ыйманынын нуру, акыретке болгон ынанычынын айкын ишениминин дагы да күчөөсүнө себеп болот дейт. Ислам аалымдарынын бири Имам Шафии рахимахуллах сапар туурасында тагорраб анил аутани фи талабил ула ва сафир фа фил асфари хамсу фаваиди. Кээде бийик максаттарды багындыруу үчүн четке чыгыш керек болот дейт сапар кезип. Сапардын негизги орчунду 5 пайда камтылган. Тафарружу хаммин, жерге батпай кысылып, сыгылып, толтоосу көөдөнүнө сыйбай кыйналып кала турган жагдайда көйгөйдөн, санаа муңдан арылуу үчүн сапарга чыгуу керек дейт. Вактисабу маишатин, жашоосун чыңдоо, бийик бир даражага эргешүү үчүн дагы. Ва илмун, илим билимди аркалоо үчүн. Ва адабун, кулк мүнөзүн оңдоо үчүн дейт. Анткени сапарга чыкканда гана адам кайсыл нерселерди алсыз экендигин, кайсыл нерселерди кемчиликтүү, албетте инсан кемчиликтүү жалпы жонунан, бирок кайсыл жагынан кыялы, катаал, кулк мүнөзүн оңдош керек. Ошону сапарда көбүрөөк билинет да. Анан акыркысы ва сухбату маджиди, жакшы адамдарды, чыныгы туруп бере турган досторду табат дейт. Аллах Таалам сапардан көптөгөн пайда алууну, мол тажрыйба топтоону, акыретке камылга көрүүнү, ыйман нурун күчөтүүнү, дүйнө таанымды өстүрүүнү Кудайым баарыбызга насип кылган болсун.